Алып кел аялымды. Ажырашам деп атат ал. Эмне чыгып атасыз? Бир туруп ажырашам дейсиңер, бир туруп жарашам дейсиңер. Мен эмне кылайын эми? Сен отур, аялың менен ысык чайыңды ичип бир бөлмөдө. Мен эшикти тыкылдатып кечирим сурап жүрөйүн. Алып кел, тур. Апаңды барып алып келесиң. Апаң келбесе, башка катын алып бересиң мага. Мен при чем анда бу жерде? Ошол сени тарбиялайбыз да, ушунун баары чыгып атат. Көчө күнү эле ката тияктан. Сен ажырассаң, мен да ажырашам деп аттың беле? Ошону биз угуп, кой, ажырашып кетпесин, ынтымактуу болсун деп. Экөөбүз ойноп коелу дегенбиз. Мен образга кирип кеттирмин, каякта бир сөздү айтып ийип, эми ал точно ажырашабыз деп атат. Келип бер менин аялымды. Кантип жашайм мен ансыз? Пожалуйста, алып келчи. Мына. Дүйнө караңгылай баштады, сезилип атабы силерге? Дүйнөнүн караңгылыгы жок эле, жөн эле свет өчүп калды. Ошол светти апаң төлөчү, уктуңбу? Эми ал төлөбөсө бүттү. Бүтсү күнү сууң өчөт, андан кийин газың өчөт, андан кийин кредиттин ээси келет. Өлөбүз ошентип үчөөбүз ушул жакта. Сен үчүн, уктуңбу, алып кел бары аялымды. Бирдеке болсо эле мен күнөөлүү боло беремби? Сен корккон жоксуңбу? Болуп кармап турайынбы? Ата, чай ичесизби? Аялым чайын ичким келип атат.